консенсусу и решить эту проблему, наконец-то, чтобы девочки в платках могли получать качественное образование. 4 февраля эл аралык жоолук күнүнө карата жоолукка тыюу салынбайт аталышындагы конференция болуп өттү. Аталган иш-чарага мектеп директорлору, укук коргоо органдары, дин кызматкерлери, билим берүү тармагынын өкүлдөрү катышты. Саамалык Азия Групп коомдук фонду жана Умма журналы тарабынан уюштурулуп өткөрүлдү. Канча нече жылдан бери кичинекей кыздар, мектепте окуган кыздар тоскоолдук аларга жаралып атат. Мектепке жолукчан кире албай жана бир нече райондордо, бир нече региондордо алардын укуктары каралбай, алар мектепке кире албай калып атат да. Бирок конституцияда андай неме жок. Эч тоскоолдук жок биздин закондо дагы. Бирок ошого карабастан кээ бир адамдар мыйзамды түшүнбөй тоскоолдук азыр жаралып атат да. Анан ошондуктан бүгүн бардык органдарды чакырып бир аянтчада ушул маселени чечейли деп атабыз да. Билим алууга бардык мектеп окуучулары бирдей укукка ээ экенине жана конституцияда дин тутуу эркиндиги каралганына карабай жоолук салынган окуучу кыздарга кысым көрсөтүлүп келгени коомчулукта көптөн бери көйгөй жаратып келет. Маселени чечүү үчүн атайын бул багытта иш-чаралар уюштурулуп, сүйлөшүүлөр жүрүшү керек дейт Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийинин орун басары Кадыр Ажы Маликов. Девушек в хиджабах или в платках, да, для получения образования. Мектепке жоолук салынган окуучу кыздарды киргизип киргизбөө талаш тартыш 10 жылдан бери уланып келет. Бул иш-чара учурдун талабы болуп жатат. Албетте, маселени чечүүдө сөзсүз диалогко баруу керек. Андыктан аталган конференция өткөрүү учурдун талабы болду десек болот. Эгерде динге ишенген үй-бүлөнүн окуучу кызын светтик өлкөдө милдеттүү түрдө мектеп ден билим алууга тыюу салып киргизбей койсо, өзү жакшы менен аяктабайт. Биринчиден, жарандардын укуктары бузулуп жатат. Экинчиден, мунун баары келип, коомдук радикалдашууга жол ачышы мүмкүн. Конституцияда бардык жарандар тең укукка ээ, мейли жоолукчан, мейли хиджабчан. Динди карманган үй-бүлөнүн балдары мектепте милдеттүү түрдө билим алуудан четтетип калбашы керек. Балдарга кысым болбошу керек. Бүгүнкү күндүн көйгөйү бул маданияттын, билимдин сапатынын солгундап кеткени. Андыктан бардык жоолукчан окуучу билим алууга тийиш. Мында окуучуларда эч айып жок. Ал ата-энеси өзү туткан динди кармап келет. Милдеттүү билимин алуусуна эч нерсе шылтоо болбош керек. Адамдын укуктары бузулууда. Бул жаатта адам укуктарын коргоочулар да иш алып баруусу керек деп ойлойм. Светского образования в школе. Сегодня на конференции, чтобы прозвучали. Бул конференцияда консенсуска барып алгылыктуу чечимдерди кабыл алат дейм. Светтик өлкөдө динге терең ишенгендердин, жарандардын укуктары да эске алынат деп ойлойм. Мыйзам чыгарган органдарда динге ишенгендердин да укуктарын эске алат деп ойлоймун. Тынчтык жолу менен чечилет деген ишеничтемин. Для верующих людей также является. Коомчулукта жоолук менен окууга барган кыздарга мектеп жетекчилеринен жана мугалимдер тараптан кысым көрсөтүлүп, ар кандай терс сөздөр айтылып, балдардын психологиясына доо кетирип, окуусуна тоскоолдук жаралган учурлар көп кездешип жатканын, окуучулар жана ата-энелер өз укугун коргоодон коркоорун, тийиштүү жерлерге кайрылуунун натыйжасы көмүскөдө калганын, бул маселе канча жылдан бери көтөрүлүп келгени менен эч бир жыйынтык чыкпай жатканын укук коргоочу айтышууда. Бул жерге билим берүү министринин бир волясы эле болсо эле чечет негизичи, бирок эми биз айла жок, прокуратура менен кызматташып атабыз. Бизге мынагу факты жок дегенде 99 мектеп кетти, андан кийин дагы эле кайрылуулар келип атат, бүгүн деле келип атат, түндө деле келип атат. Тоскоолдуктар көп. Биринчиден ошол окуучулар ата-энелери ачык айтуудан коркот, себеби бул ачык айтса укугун коргосо директорлор, мугалимдер тарабынан кысымдар өтө күчөйт. Кысым болуп келген, бирок арызданган учурда күчөйт. Бир 60%-70% учурда күчөйт да. Ошо кысым болгондугу үчүн алар ачык айта алышпайт. Бир анан далил кылышын телефон менен киргизгенге уруксат бербейт экен. Көп жерлерде 60% мектептерге киргизбейт экен. Биринчиден конституциянын талаптарын бузгандыгы үчүн, дин тутуу эркиндигин, билим алууга укугун бузган үчүн анаскары булар билим берүү жөнүндө мыйзамында ошол 3-чү беренесиндеги бузган үчүн 29-чу беренесинде эч кандай кысым көрсөтүлбөсүн дегенди бузган үчүн мамлекет кызматкеринин этикасын бузгандыгы үчүн
анан педагогикалык этиканы бузугандыгы үчүн эмгек кодексинин 83-чү беренесинин бир адашпасам 6 пунктунда жазылган, ошол негиздер боюнча 381-чи пунктун беренесинде жазылган жумуштан кетет булар. Ошол эң мындай татыктуу мындай статьясы беренин жазасы ошол эле да, жумуштан кетет статья менен. А бирок камалып кетпейт. Анан анаскары жоруктар жөнүндө кодексинин 84-чү беренесинин негизинде 30,000 сомго чейин айыппул салынат да. Бирок азыр иш жүзүндө бизде жумуштан кетиргендер мындай дээрлик болбой атат. Эң ашып кетсе сөгүш жарыялап атышат, анан эскертүү берип атышат, көп учурларда эч кандай факты жок деп эле жабып коюп атышат да. Ошо. Иш чаранын жыйынтыгында катышуучулар тарабынан укуктар менен эркиндиктердин тең салмактуулугу, диний жана светтик баалуулуктарды эске алуу менен гана жыйынтык чыгарылышы керек экендиги айтылды.